Урматтуу мекендештер, чет өлкөдөн келген меймандар, биздин баарыбыз сыйлап, урматтап, Кыргыз мамлекетинин биздин келечегибиз болот деп ойлоп, ошолор үчүн күнү-түн иштеп жүргөн биздин сүйүктүү студенттер, магистранттар, бүгүнкү биздин Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук университетинде өтүп жаткан мондай чоң мааракенин ачылышы менен баардыгыңарды куттуктайм. Анан дароо эле чоң ыраазычылык билдирип коюшум керек. Сыртбай Жолдошевдун өзүнө ушу макул болуп, Улуттук университетке да бир чоң эмгек сиңирген, ошол жерде дагы толтура балдары бар, аспирант, докторант, ошолор менен да чогуу биякта белгилеп коюлду. Өзүңөр билесиңер, жакшы адамды кандай жерде болбосун эл талашат. Анан анча-мынча окуй адамдардан эл жери андан алыс болгонго аракет кылат. Анан бүгүн ушуну суранып атып, талашып атып, эки жерде ушундай иш-чара өткөргөнгө мажбур кылып атабыз. Бир жерде, анан бирөө Улуттук илимдер академиясында. Анан Сыртбай Жолдошевдун өзүнө дагы чоң ыраазычылык билдиребиз, макул болуп биздин Улуттук университетке келип берген үчүн. Биздин ой боюнча, мен ойлойм, ушу баарыбыздын ойду айтам. Улуттук университет баягы локомотив, анан флагман деп көп жерде айтып жүрөбүз. Эми чын айтайын, ар бир университет өзүнүн иши боюнча, өзүнүн иш багыты боюнча ошондой. Анан биздин Улуттук университет, мен мына келип бир жылдан ашык иштедим. Так гана ушундай адамдарды болгону менен флагман. Ушундай чоң инсандар, окумуштуулар ушул университетте иштеп, өзлөрүнүн артында кеп чоң мектепти калтырып, атын, даңкын калтырып кеткен үчүн биздин университет флагманда. Ошон үчүн дагы жол, уже 3-чү жолу айтып атабыз. Сыртбай Жолдошевго рахмат, ушу бүгүн макул болуп келип бергенде. Эмесе сөздү көп алып сузатпай, силердин уруксатыңар менен, Сыртбай Жолдошевдун макулдугу менен бүгүнкү салтанаттуу жыйынды ачык деп жарыялоого уруксат берип койсоңор. Бул жерде бир программа берилген силерге. Анан ошол күн тартибиндеги маселе боюнча биринчи агай жөнүндө кыска видео роликти көрүп алсак, анан бул иш жөнүндө айта турган көп нерселер айтылбай уже белгилүү болуп калат. Макул болсоңор, көңүлүңөрдү шөп алып койсоңор. Мен 1953 жылы 1 августта Тоң районунун жайлоосу сыртта Карагаман Карасаз деген жайлоодо Көкдөбө деген журтта төрөлгөм. Жайында 1 августта ошон үчүн атымды Сыртбай деп коюшкан. Анткени бизде тоондар жагын сырт деп коет, жайлоого сыртка кеттик деп коет. Ошол сыртта төрөлгөндүктөн Сыртбай деп коюшкан. Өз тагдырынын устасы болуп, беттеген багытынан бурулбай, көздөгөн максатынан тайбай, алдыга умтулган инсандарыбыз арбын. Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер, Кыргыз Республикасынын Манас орденинин ээси академик Сыртбай Жолдошевич Мусаев билим жолун Көлтөр айылынын башталгыч мектебинде баштап, орто мектепти Коңур өлөң айылында аяктаган. Илимге болгон кызыгуусун жандантып, окумуштуу болом деген аруу тилегин ойготкон алгачкы мугалими, кыргыз тил адабияты сабагын окуткан Токтоев Кудис агай эле. ФК тапшырып тилчи болушума Токтоев Кудис деген агайым бар болчу, Коңур өлөңдө окуткан.
Биз Көлтөрдө сиз айткандай 4 жылдык эле мектеп болчу. Анан кийин башталышы 5 класстан баштап 3 километр Көлтөр менен Оңгурлугунун ортосу. Сайды аралап 3 километр 5 класстан баштап барып келип окудук. Ошол кыргыз тилден берген Токтоюп Кудус деген агайым бар болчу. Аябай жакшы окутчу кыргыз тилди, жакшы. Анан мен ошол физиканы мен аябай жакшы билчүмүн. Кубат агай окуткан. Маммет Алиев Кубат деген агайыбыз болгон. Ал киши окуткан кийин ал киши да каза болуп калды. Кудус агай да каза болушту. Анан физиканы да жакшы билчүмүн. Жакшы окучумун, бирок ошо тилге ооп кеттик. Анан ошо тилге тапшырып окуп жүргөндө эле мен окумуштуу болом деген ой пайда болду менде. Баардык иштен дагы ошо илимпоздук болуу жөнүндөгү маселени мен ошол 9 класс окуп жүргөндөн баштап мындай бир ушуга кызыктым да. 1971 жылы орто мектепти аяктаган соң Кыргыз мамлекеттик университетинин кыргыз филологиясы факультетине тапшырып, аны 1976 жылы артыкчылык диплому менен аяктаган. Болочок окумуштуу 1976-1978 жылдары Москвада СССР Илимдер Академиясынын Тил илими институтунда стажер изилдөөчү, 1980-1982 жылдары аталган институттун түрк жана монгол тилдери секторунун аспиранты болуп, кандидаттык ишин 1983 жылы ийгиликтүү коргогон. Эмгек жолун Кыргыз СССР Илимдер Академиясынын Тил илими институтунун тюркология секторунда кенже илимий кызматкер катары баштап, 2000 жылы докторлук диссертациясын коргогон Сыртбай Мусаев педагогикалык тармакта кыргыз тил илиминин кафедра башчысы, журналистика факультетинин деканы, Касым Тыныстанов атындагы Ысык Көл мамлекеттик университетинин окуу жана илимий иштери боюнча проректору, Кусейин Карасаев атындагы Бишкек гуманитардык университетинин ректору, Кыргызстандагы массалык маалымат каражаттарынын эң орчундуусу болгон Улуттук телерадио корпорациясынын президенти кызматтарын аркалоодо демилгелүү, уюштургуч, чечкиндүү, теориялык жана практикалык даярдыгы мол такшалган жөндөмдүү менеджер жетекчи катары көрсөтө алды. 2021-2022 жылдары Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын төрагасы милдетин аткарып, мамлекеттик тилдин абалын жакшыртууда, мыйзамдык базасын чыңдоодо бир топ жаңычыл реформаларды жасаганга жетишти. Кыргыз тил илиминин ар кыл аспектилери боюнча илимий изилдөө иштерин жүргүзүү, диссертациялык кеңештин төрагасы катары илимий кадрларды даярдоого да зор салым кошуп, илимдин 30 кандидатын, 8 докторун даярдап, үлгүлүү илимий мектебин түзө алды. Кыргыз тил илиминдеги ушул кризис абалды жоюу аракетинде Сыртбай агайыбыз биринчилерден болуп эмгек кылган. Ал киши 1993 жылы кеп маселелери деген монография жазган. Ошол монографияда биринчи жолу сүйлөшүү маданияты, андагы түшүнүк категориялардын негизги өзгөчөлүктөрү тууралуу, сүйлөшүүдө эмнеге көңүл буруш керек, анда кандай түшүнүктөр бар, кантип логикалуу, так, раттуу сүйлөш керек деген маселелер биринчи жолу системалуу түрдө монография болуп жазып чыккан да. Дагы бир өзгөчөлүгү бул өзүнүн жазган иштери боюнча өзүнүн чыгармачыл аракети менен дагы бизге таасир этти да. Анткени кээде жетекчи пассивдүү болсо дагы кыйыныраак болот да. Бул киши тынбай иштейт, күнүгө бирдеме жазат, күнүгө кээде түнчүндө телефон чалып эмне кылып атасың деп сурайт. Бул жакшы да, азыр бир жерде отурса демек иштеп атат да ал киши. Ошондой бир активдүүлүгү менен да бизге таасир этип турат. Мына шакирт менен устаттын ортосунда мамиле ушундай болуш керек деп ойлойм. Сыртбай Жолдошевич Мусаевдин илимий изилдөөлөрү, эмгектери республикада гана эмес, түрк тилдүү мамлекеттердин илимий чөйрөлөрүндө да жакшы белгилүү. Жалпысынан 500дөн ашык илимий макала, 25 илимий монография, мектеп окуучуларына жана студенттерге арналган ондогон окуу китептери, кыргызча, орусча, кыргызча, жапончо, кыргыз тилинин түшүндүрмө сөздүктөрүн түзүүчүлөрүнүн бири. Сыртбай Жолдошевич ар бир карманган идеясынын жыйынтыгына жетип, барган кызматында жарык из калтырган мыкты инсан.
улуттутка сырт жайлоодо төрөлгөн, арча жыттуу ак бешикке бөлөнгөн, илим десе кара жанын карчырып, ийне менен кудук казып көшөргөн, улуттутка ат жалында торолгон, күлүк ат чаап, аз үйрөтүп чоңойгон, тор жоргого ата токуп чаган тизгин чылбыр камчы берип жолдогон, эл журтуңдун дайым олтур төрүндө, кадимкиңдей курчтугуңдан эч жазбай, карылыкты кайрат менен төгүндө. Академик Сыртбай Мусаевдин кыргыз тилинин баалуулугун арттырууга, мамлекеттик тил катары даражасын көтөрүүгө, мыйзамдык негизин коргоого кошкон салымы эбегейсиз. Сиздин өрнөктүү өмүр жолуңуз улуу ойчул Жусуп Аласанга тиешелүү окуу, билим көп нерсеге жеткирет. Бул экөөнүн урмат сыйды көп көрөт деген накыл сөзүнүн чындыгын далилдеп турат. Кутман курагыңыз кут болсун. Университетибиз сиздей окумуштуусу менен сыймыктанат. Урматтуу мекендештер, азыр бүгүн абдан көп иш-чара бар экен. Мамлекеттик деңгээлде, Улуттук Билимдер Академиясында, бизде ошого карабай жогортоп академик агайлар, мамлекеттик кызматтарды кишилер келип берди. Буларга дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Камера экранда айткандай Улуттук университет сыйлап, Сыртбай Жолдошевду сыйлап келген үчүн. Анан өтө шашлычкын, ошон үчүн азыр ушундай сөздөрдү токтолуп берели. Сыртбай Жолдошев туура көрсөңүз. Анан колдон келишинче сүйлөйм дегендердин баарын сөйлөргөнгө аракет кылабыз. Бирок бул жерде программа боюнча иш алып барабыз. Азыр анда силердин уруксатыңар менен Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жаңы эле болгон бөлүм башчысы Октябрь Капалбаевка сөз берсек, ал киши Кыргыз Республикасынын президентинин құттықтау сөзін оқып, анан Сыртбай Жолдошевдун түздөн шакирти катары өзү да бир эки сөз кошот деп ойлойм. Рахмат, Төлөгөнчү. Саламатсыздарбы, урматтуу агайлар, эжелер, бүгүнкү иш-чаранын катырман катышуучулары, студенттер, мен үчүн өтө бүгүн сыймыктуу күндөрдүн бири десем болот. Себеби улутубуздун сыймыгы, улутубуздун кадырман аксакалы, кемеңгер данышманына айланган Сыртбай Жолдошевдун бүгүнкү кутман курагы менен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич дагы өзүнчө куттук айтып, куттуктоп даректүү папкасын жөнөттү эле. Алгач ушул папка куттуктоону окуп коюп, андан бир эки сөз кошуп коюңуздар десеңиздер. Урматтуу Сыртбай Жолдошевич, 70 жаш кутман курагыңыз менен чын дилимден куттуктайм. Сизди азыркы кыргыз лингвистикасынын жана улуттук илимий чөйрөнүн көрүнүктүү өкүлү, академик, шакирттердин кадырман устаты катары жакшы билебиз. Улуттук тил илиминин илимий теориялык жана практикалык маселелерин изилдеп талдоого арнап келаткан өмүрүңүз дал ушундай сыпаттоого толук укук берет. Басып өткөн байсалдуу өмүр жолуңузга баарын салсам, ийне менен кудук казууга тете түйшүктү моюнга жүктөп, илим билимдин артынан түшкөн ишмердигиңизде үлгү тута турган, сыймыктана турган жагдайлардын ар бир экенине күбө болдум. Учурунда Кыргыз мамлекеттик университетин ийгиликтүү бүтүрүп, билимиңизди Москвадан, аспирантурадан жогорулатып, атактуу окумуштуулардын таалим тарбиясында илим жолуна аттанган экенсиз. Үзүрлүү илимий педагогикалык ишмердигиңизде талыкпаган аракет, көшөргөн менеттин аркасында Илимдер Академиясынын катардагы кызматкеринен академикке чейин, жогорку окуу жайдын доцентинен ректорлукка чейин кеп байсалдуу жолду басып өттүңүз. Илим жолундагы 50 жылдык ишмердигиңизде
600'дөн ашуун илимий методикалык, илимий популярдуу, публицистикалык эмгектерди жаратып, илимдин оңдогон кандидаттары менен докторлорун даярдап, аларды илим жолуна салуу менен азыркы кыргыз лингвистикасында академик Мусаевдин илимий мектебин түптөдүбүз. Өлкөбүздүн коомдук саясий жумушундагы орчундуу окуяларга, каада салт, нарк насил сыктуу улуттук баалуулуктарга, айрыкча мамлекеттик тилге байланышкан маселелерге атуулдук позицияңызды байма-бай, ачык айкын билдирип келе жатасыз. Илимдин теориялык жана практикалык маселелери менен гана алектенбестен жооптуу кызматтарда да эмгектенип, мамлекетибиздин социалдык жана маданий жактан өсүшүнө зор салымыңызды коштуңуз. Мунун баары сиздин өтөлгөн өмүр сүрүп келатканыңыздын айкын далили. 70 жаш адамдын топтогон акыл билими, тажрыйбасы мөмөлөп турган учуру. Инсандык кайрат жигердин, окумуштуулук, ынтызарлыктын тайбаган мезгили. Ошондуктан кыргыз эли сизден мындан ары дагы илимий педагогикалык жааттагы олуттуу эмгектерди, омоктуу ойлор менен дымактуу идеяларды, устаттык нускалык кептерди күтөбүз. Урматтуу Сыртбай Жолдошевич, Кутман Курак маракеңиз менен дагы бир жолу куттуктайм. Сизге бекем денсаулык, узун өмүр, кажыбас кайрат, илимий педагогикалык ишиңизге албан ийгиликтерди каалайм. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров. Төлөгалыңыз жогоруда белгилеп өткөндөй, Сыртбай Жолдошевичтин мен шакирти, иниси өзү тамашалап көп айтат. Ини досу катары бир-эки сөз кошуп кетели. Сыртбай Жолдошевич айтат, көп нерселерди айтат. Ошол айткан нерселерди мен бүгүнкү күндө чын айтайын, ачыгын айтайын, ураан кылып жашап келе жатам. Кээде айтат, мени Сыртбай кылган, Мусаев кылган менин чаарбаштыгым. Мына ошону айттым. Мен андан тайбайм. Эгер мындан тая турган болсом, же бир башка баланча, же түкүнчөй болуп калышы мүмкүн деп күлүп койдум. Кыргыз тилине шунча патриот болгон адамды мен көп жолуктура элекмин. Мен адабияттан да, керек болсо сенин тарыхыңан дагы доктор болуп койгонго керек мүмкүнчүлүк. Бирок мен тилимди эч качан сатпайм. Тил мени Мусаев кылды. Тил мени кадырбакка жеткирди. Тил аркылуу элиме таанылдым, улутка тарталдым. Тилим мага муктаж болуп турганда, тилимдин кадыр баркы түшүп турганда, корголуп турганда, эмнеге мен оюм айтпайм? Менин бийликсиз бир мансапкор энелер деп жалпыдан малдын каражаттар аркылуу кара дөшөлдөр төгүп, ошол кыргыз тилин коргоочулардан, рыцарьлардан бири болуп турду. Мунун өзү Сыртбай Жолдошев өзү дагы атагымды чыгарайын, даражамды көтөрөйүн деген жок. Окумуштуу элге таанылыш үчүн сөз түрдө газета, журналдарга жазыш керек, оюңду ачык айтыш керек. Ошондо сен коомдо ордуңду табасың деп мага эмес, көптөгөн инелерине, кесиптештерине дайым акылын айтканда, кеңеш бергенде мына чарчабай келе жатат. Мына бүгүн азырдагы жаштарыбыз, студенттерибиз басымдуу болуп отурат бул жерде. Чыныгы интеллигент, чыныгы окумуштуу, чыныгы коомдук саясий ишмер ким десе, мына Сыртбай Жолдошевичти коркпой туруп, уялбай туруп эмгексиз. Мына көрсөтсө болот. Анан азыр көбүрөөк мактап атам, мага уялып атат, мактаган жаман көрөт өзүн. Өзү айткандай биз дагы чаарбашпыз. Анан агайым ушул мына Кутман Куракка жетти, өзү айткандай мына ушул тилди өзүнүн мектебин түздү. Анан агайдын таң калыштуу нерсеси жана пассионаризм деп Лев Николаевич Гумилев көп айтат го. Кээ бир ошол тең туштар, ушулардын курактагылардын бардыгы тең, көпчүлүгү тең ушундай мыктылар, залкарлар болду да. Чыныгы сөздүн. Мына бул жерде көптөгөн агайлар отурат, академиктер, профессорлор отурат. Ар биринин артында ала тоодой, кермет тоодой, тяншандай эмгектер турат. Ошолорду ушундай улуу даражага атакка жеткирген булардын тынымсыз эмгеги, мээнети болду. Бүгүн мына биз
мақтана тұрған кемең бар десе, бұл ағайларды, отырған ағайларды бірден тартынбай, тайсалдабай айтсақ жарашады. Қырғыз еліне ушундай саны аз болса дағы сапаты биік атулдарыбыздың, ардактуу залкарларыбыздың бар экендиги менен улутубуз сыймыктанат, андан да жолун татыктуу улайт деп. Мен ишенемин, 3000 жылдык тарыхы бар, жазма тарыхы бар Кыргыз эли мына ушундай улуу адамдардын аты менен жашап келген. Ушулардын өрнөгү менен. Ошон үчүн Сыртбай Жолдошевич, дагы бир жолу сизди бүгүнкү кутман курамыбыз менен куттуктайбыз. Президентибиз мына өзү мындай ушундай чепкенде жана башымыздан тебете берип деле ырым кылып биз дагы кийгизип койгузат этилди. Рахмат, Актер Эркинович. Biz kebir жерлерде айтып коебуз, үчөөбүз 10 жыл бир короодо иштеп анан чоң ойгонбуз деп. Бул иши тияка кетип калды, доктор болуп, эми саясат чогуп кетти. Келет болуш керек, Кыргыз улуттук университетке. Сыртбай Жолдошев улуттук академиясына келип, даже мен эле алдым. Сен Арабаев атынан университеттин коросунда чоң ойгонбуз, ошону айтып атпаймынбы. Анан мен мындай да жана Актер Эркинович айткандай, Кыргызда бир жакшы котормосун таппай жүрүм, жардам берет. Менин жакшы көргөн агайымда турат. Феномен деген сөздүн бир жокура айтып. Вот феномендер Кыргыз илиминде де, саясатында, маданиятында дагы керек болсо жөнөкөй турмушунда да болот. Мисалы үчүн биздин Баатыр чабанды айтсак болот. Жөнөкөй жумуштан феномен. Анан эми бул ишини Актер Эркинович айтты, биз да ушинтип коебуз феномен деп. Мындай карап турсак, канча президент менен иштешти. Ошолорго кеңешин берип барып, мен чогуу жүргөн ишler катары ошонун баарын берип. Канча кызматта иштеди. И канча жыл мындай да алсак, менимче феномен. И барган жердин баарын тең жакшы иштеп кетти деп ойлойм. Себеби баары ошого күбөбүз. Анан эми азыр биздин коомдун ар кыл чөйрөсүнөн келиптир, ошол ушу менен чогуу иштеп кеткен, иштеп аткан. Анан жана бир нерсени айттым, урматтуу кесиптештер, азыр мамлекеттик чоң деңгээлде иш болот экен, ошого шашып аткан кишилер бар. Ошон үчүн кичине программадан четтеп, ошол шашып аткан кишилердин суроосу менен сөздү ошондой багытта буралы деп чечтик. Мисалы азыркы сөздү Кыргыз Республикасынын Улуттук Билимдер Академиясынын академиги агайдын жакшы көргөн агайы Бектемир Мурзагулович Мурзагулович кылып койсок. Өзү университет үчүн абдан урожайын жыл болду. Мен өзүм иштеп катыштым. Демек, тынчтык болсо иш чаралардын көбүн жаткандыгы негизинен ошого байланыштуу да. Экинчиден Сыртбай Жолдошевичтай урматтуу окуучулар, уюштуруучу баардык жагынан атсаңырга иштеп келаткан билим берүү системасындагы, Билимдер Академиясындагы коомдук иштериндагы гыйканы деп эсептесек болот. Мына билим берүү системасында мугалимден, декандан, проректордон ректорго чейин барыш, академия системасында дагы илимий кызматкер, учен корреспондент, академикке чейин барыш оңой олтоо эмес. Өтө кыска, бирок маанилүү бир таспадан ошондой эле Октябрь Эркинович абдан кеңири токтолуп айтты. Мен кайталап отурбайм. Сыртбай, сендерге баарыбызды таңдалдырган, баарыбызды мындай урмат кыла турган сенин касиеттериң аябай көп. Алардын эң негизгиси тайманбай, коркпой, таш алдабай,
mezgili gelgende oyumdu pekirimizi aytıp, biyiligine de karabay, baylığına da karabay, uşul sapat bardığımızda ne baba verme içinde de. Şu sabatından üzülmüyorsun. Buna erdemem aytım bilet, bir 4-5 gazetede sen duramışsın çalıp malumatlarını ötüp değil mi? Bir cuma oturmalı okup, uşuların içinden benim gözüme Oş Memleketlik Üniversitesi profesörü kapatılıp tarafıştırdı. Ömer Sütçük kaldı. Doğrudun özünce batırı olup dedim. Çevrede sen öz doğruluğun batırısın. Özgeçiliğin batırısın. Oruzbay ve Ece'den giyinki Oşun mezgilde karşı çok öyle diyorlar. Çiğ boyunca en birinci hadislerden birisin. Yani kıskası benim bağlarımız sırtlayı derse olsun. Şu muhakasaya satıp gelgen işlerin vardır, yüzünün var. Buna üniversitede de, akademiyada da olmazsa atkı dövüş, çoğuru. Kalanında maksatlarımız yetip, canımda okuşuların böyüversin, uygun olsunca. Ben daha şu Uludağ Üniversitesi'nin 1967-65 yılındaki aspirantıqatarı üniversitetin çalıp jamoası gözü çevir tutup getirip gelip şunday maydanlar, saltanatlar uğrak oluversin. Emgek bağlansın, emgek bağlandı diyorsunuz. Demek üniversitenin kolektivinde iş aldıracağımıza da deyin söz. Var oğluna bağımızda, aman oğlu, tez oğlu, şunday işler olan daha böyle olmasın, sırtlayıp uzun ömür bağlayıp, bak dağlar bağlayıp, daha uzun olaydan bağlayan dilegen oynamak maksatılacak. Rahmet olmak. Rahmet endi dagы ошо сатып кишилер түшүнөлү өкмөттүк иш-чара алып барат экен. Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын академиги Акбаталиев Тодозон Акбаталиевич. Жазуучулар айтышат, биз Google ишин элине чыкканбыз депчи. Анысы артайып ол жерде отурган окутуучулардын, академиктер, профессорлор, докторлордун 99,99% ушул университеттер чыгып ошондо азыр мамлекетке, коомго чоң кызмат аткарып жатат. Эми мен биринчиден Канат Эмекович келе албай калды. Баарыңарга түшүндүрүп айтып коеюн, анткени ал кишинин күн туулган күнү алдагы 70-ке чыгып атат. Казакстандан делегация келип, ошону күтүп алмак экен. Ошон үчүн сизден кечирим сурады. Ишбай Жолдошевич объектив себептер менен анын өзүнүн белеги бар, өзүнүн папкасы бар дегенде учурунда берет деп ойлойбуз. Эми чындыгында мына Тырыктан да айтабыз, Юдакинди айтабыз, Батмановду айтабыз, Мусаевди айтабыз, Орузбаевди айтабыз. Мына ошолордун баардыгын традициясы уланткан тилдик багытта мына Сыртбай Жолдошевич болсо. Эгерде мурун биз Гүлмин Орузбаеваны тилдин энеси десек, мына азыр Сыртбай Жолдошевич сиз тилдин атасы болуп калдыңыз. Мына сизден башка илимдерде академиктер бар. 3-4төн саналат. Ал эми тилден жападан жалгыз сизсиз. Мына ошон үчүн тилдин тагдыры, как илимпоз катарында багытында сиздин колуңузда. Анан эми Сыртбай Жолдошевич өзү тилди гана эмес, масштабы кенен, кеңири, кээде роман шығармалар жазып коюп жүрөт, сценкаларда коюлуп жүрөт. Ошондон бирге жана тилди эми элге жеткириш өтө кыйын да, бирок публистикалык тил менен, публистикалык багыт менен кандай деген көйгөйлүү маселелерди тынбай көтөрүп келе жатат. Анан эми Сыртбай Жолдошевичтин баягы ичкен кудугу албетте академия болгон, академиядан тарбияланган, академиядан жап-жаш ошо мезгилдерде мен деген докторлор бөлүм башчы болуп турганда
Сыртбай Жолдошевич жапжаш болуп ошол чоң азыркы грамматикасы деген бөлүмдү баштап келди. Бирок тагдыр деген, тарых деген баягы турмуш ар кандай экен, Караколдо иштеди, университетте иштеди, Бишкек гуманитардык университетте иштеди, КТРде ректор, проректор, генеральный директор болуп иштеди. Бирок образын айтканда бир буту академияда болду. Образын айтканда. Азыр образын айтканда 2 буту тең бизде. Аны түшүнүп койгула. Анан өмүрдө биз саналаш, өмүрдө биз сапарлаш болдук. Ой пикирде саналаш болдук, эмгекте талыкташ болдук, чындыкта жалтанбас болдук. Анан мен азыр келет ойлодум, чындыгында эле Сыртбай Жолдошев менен жана башка жолдоштор менен биз бул троллейбус 2 линиясы бар го, ошондой зымындай катарлаш болдук да. Ошон үчүн ошондой катарлаш болуп жүрө берди өмүрдө. Анан эми баарыңарга жаңы жыл менен куттуктайм. Жаңы жыл жакшы болсун, аманчылыктын, ден соолуктун, жакшылыктын жылы болсун. Анан эмеңиз, мааракеңиз кут болсун. Институттун атынан биз дагы бир белегибизди тапшырып коюнга уруксат этиңиз. Эми агайларды аягына чейин бир цикл кылып куттуктатып алам, андан кийин башка кызматтын ээлерине беребиз. Азыркы сөздү биздин Надан Жакшыкүлдүн агайыбыз Дүйшө Кудайбердиевич берели. Даяр Дүйшө Кудайбердиевич Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын академиги. Академиктен сырткары да көбүбүздүн насаатчыбыз жакшы. Сөз сизде агай. Бүгін сіздерді айтқанда жақсы күндерді бірге отырамыз. Бұл жаңа жылдың алдында жас тілектерімізді қалауызбенен бірге отырғанымыз жақсы болып жатыр. Енді Сыртбай Жолдошев şu üniversiteden okup, şu üniversiteden çıkıp, baskan yollarında tam kırıp olup, жақсы жердерде жүріп, жақсы қызматтарды атқарып, мына бүкіл академия болып отыр. Мына өзінің юбилейін, өзінің родной институтында көріш, университетте көріш бұл өзінше әрбір адам үшін çok бақыт. Ошон үчүн жүргүндөрү кут болсун, жүргүндөрдө жакшылык келсин. Бұл жол 3 жашқа жеткенше қандай жолдарды бастыңар. Бирок басқан жолдар жөнөкөй жеңил болгон жок, анда орчулук концепттер болуп бирок баары жеңил. Мындай вуздардын ичинде ректор болуп, президент советниги болуп, кандай жакшы ишти аткарасың. Жана тил комиссиясы жөнүндө алган жакшы ишти айтты, бир топ жакшы ишти чыгымдар. Анын ичинде кадрларды боюнча советтин жетекчиси болуп, анда өзүмдүн кадрларды өстүрүп, андай жагдайга жардам берип атат. Бул мен билет түсүнөт. Мен айтарым, өзүң баскан жолуңда да элимден да башка бул адамгерчилик жагынан күчтүү болуш керек. Адамдын улууну да кичинде бир нерсе жаган, бирөөгө бир мамилеси жан көңүлү жеңил, бир менен сүйлөшкөн адам дагы кайра сүйлөшкүсү келип турат. Ошон үчүн ошо жүргүзүүшүң, ошо өзүнүн урматын, өзүнүн кут болсун, дайым жакшылык болуп керек. Эми бул жөнүндө үй-бүлөгө тынччылык болсо, бала чага менен тынч болсо, ичинде элек болуп турса, баары бир жер жакшы болот. Жаңы жыл табы, жаңы жыл жакшылык алып келсин. Бул 70 жаш деген оңой жаш деп айтпайт, бирок 50-90 бир айда өттүм. Кудай буюрса дагы жакшы келечекте бар. Кудай буюрса өнүгөрсө, өзгө чыгарсын, Кудай буюрса дагы көпчүлүк мындай жакшылыктарына кошулабыз. Ошон үчүн мен айтарым, эл соолукта бол, өмүрлүү бол, тынччылык бол, эл үчүн кызмат кыла бергин. Рахмат. Урматтуу кесиптештер, азыр сөздү мамлекеттик кызмат чөйрөсүндөгүлөргө которолу.
Баарыбыз жакшы билебиз, Сыртбай Жолдош мамлекеттик тил комиссиясында иштеп, мен билгенден Шынар Арбаев университетине кеткенин анан Сыртбай Жолдоштун артынан келген биздин дагы жакшы көргөн, баалаган, сыйлаган агайыбыз Карий Осмоналиевич чоң иштерди жасап атат. Көчөдөгү чогулушта түзүшүп калдык. Келиңиз агай сизге. Урматтуу бүгүнкү илимий практикалык конференциянын катышуучулары, урматтуу Сыртбай Жолдошевич, урматтуу ректор Сыйлаган. Сиз отура бериңиздер. Сиздер туруп алсаңыздар, мен отуруп алсам. Бир аз грипп болуп кыйналып атам, кечирип коесуздар. Мен айрыкча Сыртбай Жолдошевич жөнүндө сөз болгондо өзүнчө бир чоң тарых менен байланышкан нерселер элестеп отурдум да. Сыртбай Жолдошевич өзү филолог, мен болсо физик, математик. Кудай ушундай жол берген экен. Биз мен Эстониядан жаңыдан келип бастан улут университетин ачып атканда Сыртбай Жолдошевич ушу улуттук университетте кафедра башчысы болуп, анан биринчи жолу түрк элдеринин эл аралык конференциясын уюштурушту. Мен өзүм кошо албадым, уюштуруп. Билим берүү министрлиги уюштурган. Эсиңизде болсо Сыртбай Жолдошев 95 жыл болуш керек. 95 жыл болуш керек. Ошондогу түйшүктүн баардыгын көтөрүп, түйшүктүн баардыгын, себеби түрктөрдүн ректорлору келген. Өзүнчө эле бир абдан чоң десант 100 ректор келген. Тиги аларча калып барып, ошондо бул кишинин Шамдагы чапчаң кыймылын байкап таң калганында Кыргызда дагы ушундай уюштургуч киши болобу деп. Албетте, ал кездеги ректор, министр, алар жалпы стратегияны эме кылгандыр, бирок уюштургандыр, бирок Сыртбай Жолдошевичтин эрдиги менен, мунун командасы менен кафедрасын баарын ошону көргөнбүз. Мен Эстониядан келгенде мен абдан чоң жаңылык болгон. Демек биздин келечегибиз уюштуруучулар аркылуу абдан кеңири болот экен. Сыртбай Жолдошевич, мен сөзүмө кыскартып айтайын, колубуздан келишинче өзүбүздүн кыргыз тил гезитине сиз жөнүндө макалаларды уюштурууга аракет кылдык. Турусбек Маразакович дагы ушул уюштуруучулук бир касиетин айтып коюшум керек. Абдан ушундай бир толкундандым. Мен ошол бүт эмелерди бар ушу гезиттерге жазылдым, ар түрдүү авторлор аркылуу. Мен ушу жазылбай калгандар боюнча сөзүмдү берейин. Экинчи окуя, сиз проректор болуп, Скол университетинде иштеп атканыңызда Мустафа Мусаевич анда ректор болчу. Ошо мени дагы биринчи жолу тарыхта, жалпы эле көлдүн тарыхында, ошол Караколдо физика боюнча, катуу заттар физикасы боюнча, конденсирленген заттардын физикасы боюнча диссертациялык совет болуп, ошондо катышып, ошондо дагы абдан баа бергенмин. Ошто жатканда там бергенмин. Экинчи жолу сиздер аттестациядан өткөндө мени дагы өчө кылып чакыргансыздар, ошондо да көргөнмүн. Андан кийин мына Бишкекке келип, кайрадан Бишкекке келип, гуманитардык университет ректор болдуңуз. Андан кийин мени абдан таң калтырып, КТРКга директор болдуңуз, президент болдуңуз. Сизден жукканбы? Анан кийин эле менин тагдырым да ошондой болуп баштады. Министр, билим берүү министрлигинен Бакиев чакырып алып, мени динге жөнөттү. Мен өзүм үй бүлөм аз келгенсип, таң калган аз келгенсип. Эстонияда жетекчим, все ты как бы ученый пропал деди. Андан кийин эми азыр мына тил комиссиясына Садыр Нуркожоевич чакырып, башка бир жумуш жөнүндө сөз болуп атты эле, чакырып тил комиссиясына ушу башчы болуп бериңиз десе, биринчи эле реакциям Сыртбай Жолдошевич министр болуп кетип атабы деп. Бул мына менин чын жүрөгүмөн чыгып аткан сөз. Анткени Сыртбай Жолдошевич сиз ошол кезде баягы жаңы конституциянын 13-чү беренеси талап кылган конституциялык тил мыйзамынын текстин ушу 1 жылдын ичинде жазып бүткөн. Бир кол чаап койдук ушу киши.
Ошондо болгон топой түйшүк менен кабыл алынган конституциялык мыйзамдын автору Сыртбай Жолдошевич. Бизде акчаны эркин отурат. Мен дагы жаңыдан келип тилге. Анан кийин обычно ушундай бир эме болот да, бир ой болот да, ошо тил, кыргыз тил, мамлекеттик тил жана тил саясаты болгондон кийин ошо мыйзамды деле мамлекеттик тил жана тил саясатты кабыл албайлыбы деген сунуш менен барган Октябрь эркинибиз. Анан Октябрь эркинибиз акылмандуулук кылып Сыртбай Жолдошевичтен сураңызчы, кандай болот деп. Анан биз сурасак, Сыртбай Жолдошевич айтты, 1-2 тамгасында өзгөртпөгүлөр. Силер баарыңар сотко берем деди. Анан ошол мыйзамды мачанча депутаттар өзгөртүштү. Бирок ошол мыйзам өзүнүн тулку ою боюнча ушул Сыртбай Жолдошевичтин философиясына, көз карашына туура келген эмеде өттү. Азыр мыйзам иштей баштады, урматтуу конференциянын катышуучулары. Сыртбай Жолдошевич, сиз тарыхта атыңызга алатынган ишти жасап койдуңуз. Кээде мени мактап каласыз, кадимки азамат ташып өттүм. Ооба, жакалашкан учурларыбыз болду, башка болду, андай болду. Бирок бир жакшы предмет болсо, аны ушунча даражага чыгаруу, ошону жасай албасак, анда биз эмнеге чиновник болуп, андай болуп жүрөбүз? Сизге болгон сүйүүбүз абдан, урматыбыз абдан чоң. Андан кийинки дагы бир чоң окуяны айтып коюшум керек, урматтуу кесиптештер. Сентябрдын аягында биз биринчи жолу түрк тилдүү элдердин эл аралык тил форумун өткөрдүк. Ошондо 6 түрк мамлекетинен, өзүнчө түрк мамлекетинен мен деген лингвисттер келишти, окумуштуулар келишти. Ошонун программасын түзүүдө пленардык докладты кимге беребиз деген суроо болгон деле жок. Биз дароо эле пленардык биринчи докладты ушу биз урматтаган Сыртбай Жолдошевич жасаш керек. Андан экинчи докладты азыр наматтылык болуп кетти. Ташболот Садыковага беришибиз керек деп. Ушу эки окумуштуунун жасаган доклады бүт келген катышуучуларга абдан чоң таасир калтырды. Мына жакында Сыртбай Жолдошевич, мен сизге ачып берип коеюн, ошол форумдун жыйнагын чыгарып өзүбүздүн колубузга тапшырабыз. 500 экземпляр менен чыгарып атабыз. Бизде бир 300-200ге жакын, 200дөн ашуун 300ге жакын макалалар чыгат. Анан экинчи, мен өзүмчө бир анализ жүргүзүп көрсөм, ооба биздин филология, кыргыз филологиясы, эми адабият таануучу, анан тил таануу боюнча ушундай эмелерди изилдеп көрсөм, чынында эле тил боюнча окумуштуулар аз экен. Адабиятчыларга караганда мен адабиятчыларга абдан баа берем, суктанам, эң жогорку деңгээлде илимий изилдөөчүлөр жүргүзүп атат. Бирок сиз баштаган тилчилерге болгон шартты түзүп, илимдин кандидаттарын, илимдин докторлорун көбөйтүүгө мамлекеттик шарт болуш керек. Ошонун башында сиз турасыз. Ошон үчүн биз сизди дагы кыйнап иштетебиз. Азыр биз чапан-чупаныбызды көтөрүп келген жокпуз. Менин мына жанымда 2 бөлүмдүн баштарына Жакыбали Субатаева, сиз өзүңүздүн кадырыңыз. Мен буларды жумуштан айдап мындай кылган жокмун. Алтырсуу Жакыбалиевди бөлүм башчысы кылып койдум, көтөрүп койдум. Анткени сизден калган табелик бул эмелер бардыгы. Эми могул ушул адресибизди алып келдик, андан кийин белги чыккан китептерибизди алып келдик сизге. Мен сөзүмдүн акырында ушуну айтып коюшум керек, сиздер баарыңыздар күбө болуңуздар. Биз Сыртбай Мусаевичке арналган өзүнчө конференция уюштурабыз жазында. Буюрса, биз ошол комиссиянын атынан, комиссиянын кандайдыр бир өзүнчө бир ушундай өзгөчөлүгүн эме кылып туруп, эмне үчүн уюштуруп атабыз? Ошол жерде да көп сөздөрдү айтабыз. Болгон 70 жашка чыгып аттыр. Эми чыныгы түшүнүп бере турган жашка келди. Биз азыр ошо филология, айрыкча тил илимин, ошо тил саясатын жүргүзүүдө Сыртбай Жолдошевичти баштап алып, өзүбүзгө бакка кылып астыбызга коюп алып, ушул саясатты президенттин тапшырмасын аткарууга белсенип киришип жатабыз. Узак жашаңыз, Сыртбай Жолдошевич. Биз сизди абдан урматтайбыз.
Абдуллай азыр сөздү агайдын дагы бир жакшы окуучусу, шакирти, көз салып, баалап, бактап жүргөн Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тарых музейинин директору Бакашева Жылдыз Кемеловнага сөз берсек, келиңиз. Саламатсыздарбы? Мен Куттуу университети, мен дагы ушул жердин бүтүрүүчүсүмүн. Ушул жерде көп жылдар иштеп кеткен, көзүмө ушунчалык жакшы көрүнөт. Ошондуктан эң биринчи иретте урматтуу Абылбек Төлөбек Абылович, сизге ийгилик тилейм. Ушу Куттуу университетибиз гүлдөп өнүп өсө берсин деген тилекти айтып койгум келет. Аябай сүйлөөчүлөр көп экен. Мен агай жөнүндө макала да жаздым, интервьюлар да бердим, бирок агай жөнүндө айтып абдан көп жакшы сонун сөздөр сүйлөнөт. Мына ушул бүгүнкү күндө заманыбыз зам болуп, турмушубуз ушундай бир чоң өзгөрүүлөргө дуушар болуп турган убакта, азыр эле Октябрь Эркинович айткандай, ушу кыргыз элинде ушундай уулдарыбыз болгон үчүн кыргыз сакталып турса керек деп ойлойм. Себеби кыргыз тилинин ченемсиз кудуретин, байлыгын, көркөмдүгүн, ушунчалык бир көөнө сөздөрүн элибизге жеткирип, ошону сактап, тил тагдыры, эл тагдыры деп күйүп, жанып, ошол тилди сүйүп, чын элине сүйүп келген биздин илимдин баба дыйканы десек болот. Мынакей элибиздин биринчи азаматы десек болот. Ушул агайыбыз бүгүн 70 деген абдан бир куттуу сандын кырына чыгып отурасыз агай. 50 жылдык окумуштуулук, илимпоздук эмгегиңиздин үзүрүн көрүп атасыз. Ошондуктан мен ушул улуттук тарых музейинин жалпы эмгек жамаатынын атынан, 100 миңдеген биздин көрөрмандарыбыздын атынан, анан өзүмдүн атынан азыр эле Каныбек Мурайш айткандай чын пейилимден куттуктайм. Ушу баарыбыз билебиз, ушул өткөн кылымда 60-80 жылдарда ушул улуттук университетте эмне деген залкар лингвисти агайдар иштеп кетпеди. Мына ушул түрк дүйнөсүндөгү лингвистика илиминин борбору эле ушул жерде Константин Юдахин, Гусейн Карасаев, ушул жерде Жыйынбай Мукамбаев агайыбыз, ушул жерде Токтосун Акматов агайыбыз деги эле ушундай залкар агайлар иштеди. Ушул кыргыз тил илимин түптөп, кыргыз тили барда бул агайлардын ысымдары өчпөйт. Кандай тоо улам алыстаган сайын бир өзүнүн бийиктиги, шаңы көрүнгөндөй бул агайлар улам кыргыз тилге күйгөн адамдарга бир өзүнчө бир көрөмгө катары, өзүнчө бир жол көрсөткүч катары, түбөлүк көл азык катары мындай бийик боло берет деп ойлойм. Анан ырыс жугушат, билим оошот деп элибизде айтат эмеспи. Мына ушундай залкарлардан билим алган Сыртбай агайыбыз, Сыртбай агайыбыздын жанында жүргөн бир ондогон мыкты лингвисттер, адабиятчылар чыгышты ушул жерде Куттуу университетибизден. Анан мындай бүгүнкүдөй Сыртбай агайдай залкар болбогонго агайдын моралдык дагы укугу жок эле. Ошон мен ушуну айткым келет. Азыр эле фильмде да көрдүк, көптөгөн буга чейинки агайларыбыз да айтты, агайдын кандай илимий эмгектери, илимий популярдык эмгектери, саясий макалалары, илимий мектеп түзгөндүгү жөнүндө мен анын баарын кайталап отургум келбейт. Деги эле кыргыз тили илиминин бир өзүнчө бир доору Сыртбай агайыбыздын аты менен байланыштуу болду. Сиз себеби кыргыз лингвистикасында алгачкылардан болуп, текстин коммуникативдик түзүмүн түздүңүз. Ошо кеп маданияты, тилдик нормаларды калыптандырууга келгенде күйүп жанып, жана өзүңүздүн бетке чабар өжөрлүгүңүз менен, эч нерседен тайманбас мүнөзүңүз менен дайыма ошо кыргыз тилге абдан чоң салым коштуңуз, изилдөөлөрдү жүргүздүңүз, инновациялык багыттарды ойлоп таап, ошо жаштарга көп жол көрсөтүп келе жатасыз. Мен дагы өзүңүздүн карындашыңыз катары Сыртбай агай, сиз манас дагы айткандай алдыда жүрсө ак жолдойсуз, артта жүрсө саң болдой биздин тообузсуз, аман болуңуз. Кудай буйрса сиз элибизге көп нерсени бердиңиз. Анан алдыда дагы бир элек нерсеңиз андан да көп. Ошондуктан мен сизге ушу мына 70 жылдык өмүрүңүздө азыр эле кандай мектепти түзгөн окуучуларыңыздын мындай көйкөлгөн элин сыяктуу талаасынын түшүмүн көрсөтүп атасыз. Ушул
жемиштүү эмгегиңизге ошонун жүзүн көрүш үчүн бекем ден соолук тилейм. Сиздей мына залга деп сөздү мындай тайманбай туруп айтсак болот. Кыргыз илинин илимпозу катары кыргыз илиминде сиздей адамдар болгон үчүн кыргыз тил илими өнүгө берет, өсө берет. Сиз бир ориентир катары дайыма ошо жаштарыбызга үлгү көрсөтөт деген ишенимдемин. Ошо элим, улутум, тилим деп жашаган өмүрүңүз байсалдуу болсун, бакубатчылык тилейм. Ушул учурдан пайдаланып, мен ушул жерде өзүмдүн бүтүп кеткен университетиме өсүп-өнүгүү тилеп, ушул жерде отурган ар бириңиздерге мына бир саналуу гана күндөр калды. 2023 жыл бүтүп атат. 2024 жылда аманчылык бардыгыңыздарга, ар бириңиздерге бекем ден соолук тилейм. Университетибизде ушул жаштарыбыз даңкын чыгарган мыкты адискөй, кесипкөй, жакшы адистер чыкса деген тилекти айтып койгого уруксат этиңиздер. Белегибиз агай жакында эле биз Улуттук тарых музейинде Кыргыздар деген китептин 40 томдугун өткөрдүк. Ошол Кыргыздар деген китептин 40 томдугу чоң болуптан машинада турат агай. Мен бул жака көтөрүп келе алган жокмун. Калганын өзүңүз билесиз. Урматтуу жыйындын катышуучулары, эми бир бурулушту кайрадан Улуттук Илимдер Академиясы тарапка жасайбыз. Сыртбай Жолдошевич үзөңгүлөш болуп, санаалаш сырдаш болуп жүргөн бир 4 академик бар. Буюрса Улуттук Илимдер Академиясынын келечектеги тагдыры, жакшылыгы, кыйынлыгы, сумдуктугу ушул муундун колунда деп ойлойм. Ошол Сыртбай Жолдошевичтин суроосу боюнча ошолорго сөз берип койсок сөзүм болбойт. Мен ойлойм, Мустафа Мусаевичтен баштасак туура болот. Агай, келиңиз агай. Келе, агай. Каалагандай сүйлөңүз. Bunda özümçe söylüyorum geliyorlar. Toplumdan vatandaşlar. Şaşma oturuyor. Servan Çamça açık öyle Sırtlar'ın imin bir anda dönüyorlar. Nüfustan olsa Sırtlar'ın götürülürse Canada görü uvatıp toplumdan ümmetlerinin bir Gandem olma. Varda ataslar, umataslar, öközün ataslar, cıbıcı. Öközün kıyamızdır, cıbı kıyamız öközler. Aydası var, vurgu belki, halbeli çağ. Oşun için kıskar bölüm var, Cenab-ı var, kaytalar attığında, emgin attığında tam güzel olur. Andı yola çıkmadı. Oldu, kaytalardan söylediğinden fayda çıkmadı. Çünkü ben kaldım, aynen İniçeğimde sınırlıkta 5 yaş küçüğüm bende. En soğukta ol, ilgili bol, evde Manas'ta kayıt öğrendirecektim, saklı olduğunda çapkan, akıllı çağlı, ilmin bol olsun. Çok rahmet. Endi bundan iki söz Mustafa Musaevich berili yaşı boyunca ketelerdi. Kırgızlarda ayırıkça. Maktasında size toyla şeye gidiyorlar. Onda Tuğra Üniversitesi ayetini götüren yaxşı makta degeniz. Bunda yaxşı şartlar olsa gerek. Onun bugün Sırtbay'ın maktosu 15 yılda Kuvatarlı'da Osmanlı'nın üniversiteleri Kuvatarlı'da. Ben Sırtbay'ın maktamı gelmeydim. Sırtbay'ın maktamı geldi. Sebebi ökörüz bir düzenleş oluşa kaldık. Ondan başka bana Güneyci'nin Sırtbay'ın Kırgızlar'da kaldı. İnceyim işlemler artıklardır. Sırtbay'da Allah'a artıklar, andan göküfelerler var.
көп кырдуу жанагы айтты уюштуруш деп кыргыз тил менен айтканда жакшы менеджер илимден алып барбай уюштурушчулуктар falan бар. Анан ушул экөөбүз иштегенден бери мен улуу адамдар менен иштедим, кишилер менен иштедим. İşleyen adamlarımızın жақсы görüp, жақсы işleyen adamları daima sыйлап, şolar менен сыйлыктан мактанып жүрөмүн. Анан эми өзүң айтып каласың болсо да. Бүткөн иштен кереги жок. Сен эми кыргызга эми көп эле чыгарган адамдар бар, бирок биринчи орунда тарых менен тил турат экен да. Tarifimizi da doğru mesleği, kalıpsız kalpa mesleği yapsak olur ekan. Yok tildi, önüktürüş, ben yanında şu sen yönünde, til yönünde gelip olganda da 90'lı yılların başında cevap kengешte til meselesini götürüp alıp çıkandan beri tilden çok çeşmiştir ona. Bundan alemi işlerin iyilikli olsun, sen iyiliğin kırmızı iyiliği okular, til meselesi degenleri tatal, oburtaldı oken, o kança yıldan beri tilde kıyıkızda jırlatalız. Bayağı ayarında sen kılasın, senin hoşlaşınlar, şirket çok var. Yani, en etkisi kuranmışı desi olup gereken. Desi olup olsa, aşağı işinleri, ilgiliğinleri var, başka bulanırsın, üyelerinden sen жақсы қамқор üyeli yaşlısın, yaşta. Денсаулық және денсаулық. Рахмат. Ilk sözü Ultu Bilimler Akademiyası'nın, Kırgız Respublikası'nın Ultu Bilimler Akademiyası'nın akademigi Tozak Osman Asakolu çıkıyorsun. Birinciden sağlamasılar cevaplar. Hükümet doğa çoğaltında hazır yani sözünü gösteriyor. Müşteride oturmanın akademikleri, korklar, şu 99% Ultu Üniversitesi'nin tüketkende o sorunun biz sığınak kansak olur. Çin'inde de o şu Ultu Üniversitesi'nin ülkönderdiğimiz biz. Ana bu jerde yaşta oturmanın en adamdan söylüyor ama kendisi şu biz bularda taziman ana bu bizler hoşuma yetişelim deyip ana bularda hareket kılsa demek bizim memleketin geleceği olur. Demek işte böyle olumsuz bir akmak biz de çapar hatta düşürge yani Sırtay yolda şu 70 yaşına çıkan Biblia'yı müşteriden öpkün yoldan kendisileri Tuğra Çeçim yani bu Sırtay yolcusun İstediğin yerin adam biraz karab otursam için böyle bari üniversitenin akademine bu cenabı adamın ne kanatı azras bolunda öyle de ana nemi bayatları jakşa gitti gözдөмөлөр берилди кылган эмгегин баарын жакшы баалап беришти мен ойлоп атам эми биринчиден Сыртбайдыбыз 70'e çıktık деп кайырбаш керек да анткени себеби 70'e чыккандар барган эле болот экен биз отурбайбыз 70'e чыгып койдук баары жакшы экен анан экинчиден эми нар көтөрүп сенге кылдым чынында сен утасың болот бекерден айткан жок мына тилдин атасы болуп турасың деп сенден көп нерсе чечилет кийинки тилдин өмүрү кетиши дагы анан өзүң дагы мына тартыптуу шакирттерди даярдап атасың бул жагынан дагы анан ошол мен ойлоп атам 70'e чыкканча ушунча нар көтөрүп сенге кылып турсуң эми калган өмүрүңдө дагы муну эки эселеп койсоң болот да азыр как раз баардык тажрыйба профессионалдык деңгээлиңиз өсүп баардыгын көрүп анан тажрыйба деген ол нерсе да ошону эми жаштарга өткөзүп берсек мен ойлойм абдан жакшы өзүнчө сабак болот деп анан эмне дейбиз эми айта берсе сөз көп сен жөнүндө айта берсек эртеңки кечээне айтабыз
Anandan sakalda sağa den solu ciğer aldıda söylemişti. Bilgileşmiş Cenab-ı Abdülzam Amatörü şarkı ettiğim Trolleybüs Birliği'nin iki kızım var. Biz o zaman paralelli çok dayanlarından çok zırhlar paralelli diyorsa birge geltavuz de biz varız, birge geltavuz vardığımız iyiliklerge birge geçipatavuz anandıktan iyilikler oluversin, ülüyordur olaraklarda vakit durmuş olsun. Kuday büyükse bizler oylarına oturup bir yerde dostlar. Bileklikleri toydum bereli dedik, hazır vakit yok demiş. Şeyde demiş, bileklik toydum bereli. Rahmat, barbal oldu. Rahmat. Rahmat. Ortaklık Cemil. Bu kvartettin sonkusu Eşmamedov Aziz burada. Rahmat söz berip koyganlar. Mına bugün bu akademiklerin arasında turup söylöşte iyi bolup kalat. Oşular aytkan sözdөрдүн баарына кошулат. Анан эми сизди мен көптөн бери элем адам катары абдан жакшы адамсыз. Анан эми 70 жаш деп азыр айтып атышпайбы? 70 жаш деген жашарган, 70 жаш 50 жашка тең болгон. 20 жаш узарда. Al jaz ел ортон болуп калбады. Дагы эмгек кыла беребиз. Аман-эсен болобуз, тез болобуз, шул болуп, дагы ушу жаштарга шакирттерди даярдап жүрөбүз. Биздей достор менен көп болуп, ушул жаш бойдон жүрөбүз. Рахмат. Rahmat. Kanalda birinci biz Süleyman Turduюч Kayıpov'tan başlayız. Rahmat. Урматтуу ректор, урматтуу Сыртбай Жолдошевич, урматтуу ушул жерде отурган коноктор, окумуштуулар жана жаш окумуштуулар. Сыртбай Жолдошевичтин мен ушу жакын жолдошторунун бири болом деп эсептейм. Ошол кичинекей студент кезде бери ушуга чейин мен көргөндөрүмдү албетте эч качан унутпай, ошонун баардыгын акылымда сактап, унутпай жүргөндөрдүн билем. Eç kaçan, eç bilmeyen dağda ağır beri emez, bardağını estep, ama жазып та жүрген işler biliyor. Сыртбай Жолдошевич турган сөздөрүнүн кайсысын айтасың? Мен бир нерсени айтам. Мынау тил закону мамлекеттик тилдик статусту бериш керек кыргыз тилине деген абдан көбүрөгөн кызуу убакта кол салып ушул закондун биринчи буквасын жазыш кыйын болчу. Ошондо Алтыган Эркебаевич институттун директору Алтыган Эркебаевич башкон комиссия түзүлдү, рабочий комиссия. Анан ошонун ичинде эжебиз Өмүр Законова эле, Саган Садыкович бар эле, дагы топ киши бар болчу. Ошонун ичинен эч ким биз даган эмеспиз. Ушул мыйзамды мен үйден даярдап келем, тандыкка койганда бирибиз дагы даярдап эмес. Себеби ал кыйын болчу. Абдан жумуктуу иш болчу. Азыр биринчи жазып келгенде сен түшүнбөй экен, ушундай кылабыз. Андай эмес. Ошол кырдаал менен караш керек. Ошол кыйын кырдаалда Сыртбай Жолдошев мен жазып берди. Бул бакырлык иш кылды, бул бакырлык иш бул. Үйүнөн аэропорт жакта үй бар да, жери. Ошол жерден барып эртеси дегеле көп берилерден ашыгыраак турган биринчи вариант жазып келип, анан ошонун негизинде таанып жүрүп отуруп, анан 41 берилерден турган кыргыз тилинин мамлекеттик статусу жөнүндөгү мыйзам келип чыккан. Ошону парламенттен биз депутат болбосок дагы ошонун ичинде катышып жүрүп, ошол мыйзамды өткөрөбүз. Жакшы карлык берсин Сыртбай Жолдошевич. Бактылуу карлык берсин, ден соолук берсин. Анан бүжүлдөгөн ушу кайрат, күч берсин. Мындан иштериңизге ийгилик калат. Ama bilgisi bu işinizde yöngülöşü, sanatlığı, kızmattaşı, fikirleşi, çamçamalı dostu da olup kalağı, isem olukluğuna çok geçik yok. Yok
Бишкек анда гуманитардык университет менен мен улуттук университетте көп жыл чогуу иштештим. Сыртбай Жолдошов, бар болуңуз, кылган ишиңиз мындан ары дагы жакшы улана берсин. Бала чаканын күнүмчү көрүп, бакыйган бакайдай абышты болуп, кыргыздын туусу болуп жүрө бериңиз. Рахмат. Улуттук университетинин профессору Бекмагамбетов Шадырхан. Аса құрметті қырғыз бауырым, қырғыз елінің ғылымы мен қоғамдық әлеуметтік өміріне ерен еңбек сіңіріп келе жатқан академик Сыртбай Жолдошұлы. Сізді бүгінгі мерейлі 70 жылдық тойыңызбен қазақ бауырым, тілектес дос көңілден шын жүректен құттықтаймын. Сізді еліміздің бүтін түркі жұртының патриот азаматы ретінде де, бір жан-жақты ғалым ретінде де біз қазақ бауырларымызда мақтан тұтамыз. Бауырлас қырғыз достар, баршамызға ортақ мерейтойларымыз құтты болсын. Bir туған қазақ қырғыз еліміздің ғылыми мәдени өмірінің байланыстары жалғасын таба берсін. Алатаудың тойға бөлеп бауырын, тойға бөлеп дос тілектес қауымын, жігіт жасын тойлап жатқан таудай боп, ол тәңірім өзің қолда тау ұлын деп тілеймін. Сондай-ақ аса құрметті Сыртбай дос, жеке өміріңізге, отбасыңызға мол бақыт табыстар тілеймін. Қазақстан Қорқыт атындағы Қызылорда университетінің профессоры Шамжархан Бекмағамбетов. Қырғыз досым, менің қырғыз бауырым, өзім жақтан естимін тау үнін, Алатаудың ар жағында мен дейтін бар деп жүрем тілектес бір қауымым. Танығандай тау тағысын арқарды, арқаланып кетем сонда ояттен, тауға сүйет тұрғандайын арқанды, таңырымен дидарымды бояп мен. Мақтанамын қас пен досқа сен бар деп, қырқарланып қырға шықсам ұғар деп, Алатаудың ар жағында ел бар деп, тілеуімді тілеп менің тұрар көп. Қарағайлар қатар өткен қияға, шоңқырыздың қағылмаған мұртындай, қарт Алатау қиянатқа қияма, сен бар дедім осы таудың сыртында, сен бар дедім талмау жерге келгенде, өршелене өрге қарай тұтадым, қайран деп көп көлеңге төнгенге, қарағайдың қарсы өткен бұтағын, сен бар дедім менің қырғыз бауырым. Құрметті Сыртбай Жолдошұлы, 70 жылдық мерейтойымыз құтты болсын. Бауырлас қырғыз елінің тойы биіктей берсін. Шанжархан досым. Ондан кейін Өзбекстандан Қарақалпақ мемлекеттік университетінің профессоры Абди Назимов Шамшеддин. Ассаламу алейкум, ilmiy teoriyalik konferensiya qatnashuvchilari. Biz Sırtbay Жолдошович bilan birga 1994-yillari Turkiyaning poytaxti Ankara qalasida turklik she'rlarning nihoyasida programmalar ustida bir to'parda ilmiy жұмыс ishladik. Ana sondan beri bizim Qaraqalpaq xalqında bir gap var. Dostun eskisi kiyiminin жаңасы жақсы деген міне 1994 beri Sırtbay Жолдошович bilan dostluk қатынастарымыз бекемленіп, жылдан жылға нығайып келмекте. Сыртбай Мусаевич tek қана Қырғызстан халқы емес, Қырғызстан ilmiy jamiyati емес, Türkiye тілдес халықтардың ilmiy jamiyatchilari, tilchilari belgili, жақсы таниды. Сыртбай Мусаевичтің зерттеулерінде көбірек синтаксис проблемалары көбірек зерттелген, синтаксик деривация мәселелері, синтаксик конструкциялардың модельдері һәм типтері бойынша кең зерттеу жұмыстарын алып барғандығы менен белгілі. Соның менен бірге Сыртбай Мусаевич
köplеген şakirtler tayarladı. Bol 25 malas ilim kayındatlarım, 7 ilim doktorunun жетілістірген, өзіне тән болған мектеп жаратқан, өзіне тән болған ilmi зерттеу жұмыстарында концепциясына ие ілім база сақталады. Сатпай Мусаевичтің бұл істеген қызметлері Қырғызстан үкімет тарапынан да кең түрде бағаланған. Бұл Қырғызстан Республикасына минет сіңген ілімдер, ілім қайраткері, Қырғызстан Milli İlimler Akademiyasының академигі, Manas орденінің иесі, филология ілімдерінің докторы, профессор атақларына ие. Demek Сатпай Мусаевичтің бұл тіл білімі тарауындағы, әсіресе қырғыз тіл білімін арауыжандырудағы қызметлері айрықша екендігін айтуымыз керек. Қазір міне менің қолымда да Сатпай Мусаевичтің бір кітабы тұрыпты. Бұл кітапта қазіргі қырғыз тілі графика, орфография мәселелері ізетілген. Яғни бұл жерде Сатпай Мусаевич текарынан латын графикасын әзір өтуге таярланып отырған қырғыз тіл білімінде соны қайсы түрде алуымыз керек, қырғыз әліппесі қандай болу керек, соның графика мәселелері бойынша оғада кең түрде зерттеулер алып барған. Сатпай Мусаевичтің теориялық синтаксис бойынша істеген жұмыстары Қарақалпақ мемлекеттік университеттеріне, магистрлеріне лингвистика теориясы пәнін оқытқан уақытта біз ол минеттерді де пайдаланамыз. Demek Сатпай Жолдасовичтің минетлері тек қана Қырғызстанда емес, Қарақалпақстанда да, Қарақалпақ мемлекеттік университетінде, магистратурада оқу қолданбасы бабында қосымша оқытылып отырғандығын айтуымыз керек. Demek Сатпай Мусаевич биыл 70 жасқа шығып жатыр екен. Мен өзімнің атымнан, Қарақалпақстан ilmi жәмиетшілігі атынан, Қарақалпақ мемлекеттік университеті атынан шын көңілімнен құттықтаймын. Оның келесі жағында да дөретушілік жұмыстарына табыстар тілеймін, шаңырағына амандық тілеймін. Бұл ilmi байланыстарымыздың елде жалғасуына өзінің септігін тигізеді деп мен ойлаймын. Диққатларыңыз үшін рахмет. Ассалаумағалейкум. Рахмат, бүгінгі жиынның қатысушылары. Егер Сатпай Жолдаш тура көрсе сөйлештік. Қалған қайрылғаларды үйге алып шашпай отырып, шай, тамақ, может кешінде тойда көрсетті, кейін. Сегенде қалаушылар көп болып отады, үлгірбей қалшыдай болып отамыз. Кейінгі сөзді мындай болып отады. Азыр Сатпай Жолдашты өзіңір білесіңер, бірнеше университеттерде іштеп келді, жетектеп келді, жаман іштеген жоқ, мұны өзіңір айттыңар. Барған жердің барында тең өзіне чоң барамды, істеғаларлық ес қалып келді. Чарбачылдық, uyuşturuculuq емес, ilmi дағы қанша балдарды тарбиялап өшірген. Азыр ушундай сұраныш болып отады, ошол университеттің өкілдері сөз сұрап отады. Өзіңер біліп келіп, ана ким сүйлөйт, ар бир университеттерден колдон келсеңер, барыңар сүйлөп жатып алсаңар, келиңиздер. Бияққа келіп, өзіңерді айтып, қайсы университеттен кимсіңер, кейін қалау тілегенді айтып қойсыңар. Рахмат. Құрметті Сатпай Жолдашевич, сіздің чоң мәрекеңізбенен чын жүректен құттықтаймыз. Ош мемлекеттік университетінің ректораты, филология факультетінің деканаты, сіздің коллегаларыңыз чын жүректен сізге болған қалау тілектерін жөнелтішті. Сіздің 99 асыл сапаттарыңызды санап беруделі қиын. Ал туралы атайын мақала даярдағанбыз, ошондон оқып алсаңыз керек. Бирок бул сапаттар, бул жетишкендиктер өзүнчө пайда болгон жок. Сиздин генетикалык программаңызга да кичине кайрылып коелу. Жолдош абабыз болсо жылкычы болгон өмүр бою. Жылкытап, багып, аттап жүргөн адам. Өзүңүз да жылкы менен чоңойгонсуз. Анан сиздин генетикалык программаңызга жылкычы түшпөй, чоң окумуштуулук түшүптүр. Анан элдеги бир ушуга байланыштуу бир эски сөздү кайталап коюуга уруксат берсеңиздер. Элде айтат. Atadan 3 uul tuğulat. Biri atadan kem bolot. Biri ataga teң bolot. Bir atadan kem bolot.
Kem bolsa kem paya bolat, kem çontoy bolat, kem bagar bolat. Teң bolsa dem bolat. Keң bolsa jolu kenen joldoочусу belen bolat. Korgonu kenen koldoочусу kenen bolat. Aldı kenen akıllı tereң bolat degan söz var. Mana sizdin genetikалық programınızga ушул өткөн экен. Aldığınız jolunуздун kenendigi, жүрөгүңүздүн, акылыңыздын тереңдиги баарыбызды сүйүнтүп, кубандырып жатат. Анан мен кечиресиздер дагы бир сөздөрдөн узартып албайын, чачап калдыңыздар. Анан биздин бир абабыз чоң атабызга кайрылып, чөгөлөп олтуруп, бир уйсаап каалоо тилек айткан экен. 92 жаштагы. Ошодон бир эки сабын айтып коеюн, атын гана сыкеме менен алмаштырып коем. Ааламдын ээси Кудайым, алдыңда туруп сурайым. 101 жаш кылып бере көр, сыкемдин жашоо курагын. Бар жоктун ээси Кудайым, bir ömür senden surayımın. 105 yaş kılıp beri gör, sıkemden yaşo kurağım. Bizim üniversite ücretler çok kızmat kılıpsız. Kança okumuştu filologlarımız diplomalısına övülgü. Yüzü veripsiz, kengeşliğinizi veripsiz, sürümüge alıpsız, işlemdoşturup veripsiz. Ошол үчүн Ош университетинин директораты сизге адрес даярдады. Анан бир чоң макала жазганбыз. Ал Кут Билим газетасында будан берип коебуз. Анан университеттен эмгек сиңирген ишмери деген көч белгини дагы берип койду. Саламатсыздарбы бир жолу урматтуу кесиптештер. Биз азыр Жалал Абад мамлекеттик университетине келдик. Мен өзүм агайым шагиртимин, докторантымын. Азыр аябай толкунданып турам. Себеби ушундай улуу уста, ушундай улуу адам тилге жан берген, тилди кадырлаган, тилди урматтаган, бизди да ошол тилге үйрөткөн агайыбыздын 70 жылдыгы болуп турат. Агай, мен биринчи келгенимде ушунчалык жардам бергенде мен аны сөз менен азыр силерге айта албайм. Айрыкча азыр студенттер отурат. Урматтуу студенттер, бүгүнкү күндү кийин бир 10 жыл, 15 жыл өткөндө аябай сыймыктанып, ошол убакытта жазбалар телефонго болсо дагы жазган эмес экенмин деп өкүнүп элестетесиң. Себеби агайдын басып өткөн жолу эми азыр менден мурда устаттарыбыз аябай жакшы сүйлөдү, мен аларды кайталабайм. Аябай жакшы сөздөр айтылды. Биз билген, билбеген барактар ачылды азыр.
Анан мен бир нерсеге кыска токтолуп өтөйүн. Агайдын докторлук иши азыр мына батырыбыздарга белгилүү, илим чөйрөсүнө да белгилүү. Агайдын бир гана илим чөйрөсүндө эмес, мектептерге берген жардамы да бир кең ачылып атат, урматтуу студенттер. Себеби азыр кыргыз тилин эне тили катары окутуу деген стандартта бүт эле стандарт башка түрдө жазылып атат, ал бардыгыбызга белгилүү болуп атат, айрыкча илим чөйрөсүндө. Ошол стандартта мурда грамматика биринчи, анан текст экинчи дейилген болсо, азыр текст биринчи планга коюлуп атат. Башталгыч класс, анан айрыкча тилди үйрөнгөн 5 класстан баштап 11 класска чейин ушул агайдын биринчи жасаган докторлук ишинде айтылгандай текстке берилген мүнөздөмөлөр бардыгы кирилип атат. Азыр ошол стандартка маани бересиңер, урматтуу студенттер, себеби силер мектепке барасыңар. Эми сөзүмдү кыскараак кылат экенмин. Биздин Бекмамат Осмонов атындагы университеттин ректору баш болуп келип аткан эле белгилүү себептерге көрө агайыбыз жети барам деди. Экинчи бөлүккө келип калса керек деп ойлойм. Өзүн жакшынакай сөздөрүн жазып берди, агай өзү окуп алат. Агай, куттуктайм, шагиртиңиз катары улуу устазыбыздын дүйнө күнү. Бул биздин да тоюбуз. Саламатсыңарбы, урматтуу бүгүнкү конференциянын катышуучулары. Мен Сыртбай Жолдошевич жөнүндө айтуунун кажети жок деп айтып турам. Себеби дегенде баарыңар менден жакшы билесиңер. Мен Гүлсара Бешеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин жалпы жамаатынын атынан жана биздин ректорубуз Түмөнбай Рахмановичтин атынан куттуктап айтып койгум келип турат. Biz өзүбүздүн куттуктаабызды ушу музыка менен берип койдук. Түмөнбай Жолдошевичтин атынан кечирим сурайм Сыртбай Жолдошевичка, Түмөнбай Рахмановичтин атынан. Мен бир өзгөчөлүккө токтолгум келип турат. Жалпы ушул маданият чөйрөсүнө Сыртбай Жолдошевичтин эң чоң кылган кызматы бул Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамын жазып бергендигинде болуп турат. Себеби дегенде маданият тармагында ушул биз чыгармачыл адамдар болгондугубузга байланыштуу тилден биз көп аксап келгенбиз. Биз канчалык ошол жерде иштегендер кыргыз тилине күйүп бышканыбыз менен мамлекеттик деңгээлде талап болбогондон кийин ошол иштин баары артка жылып келип отуруп уже кандай деңгээлге жетип калганын баарыңыз да билесиздер. Мына ушул мыйзамдын чыгышы менен азыр талап күчөп маданият тармагында дагы кыргыз тилинде иш кагаздары жүргүзүлүп, андан сырткары ушул студенттерге билим берүү тармагында дагы талаптар күчөп ошол ишке кире баштады. Ошон үчүн жалпы маданият кызматкерлеринин атынан, биздин университеттин атынан сизге биз терең ыраазычылык менен таазим кылабыз. Бар болуңуз, өмүрүңүз өрнөктүү өтүп жаткандыгы мына сиздин ишиңиз менен далилденип жатат. Мындан ары дагы өзүңүздүн артыңыздан далай илимдин кандидаттарын, илимдин докторлорун тарбиялоо менен ишиңиз уланып, дагы кызматыңызды кыла бериңиз. Андан сырткары мен дагы бир нерсени айткым келет. Сыртбай Жолдошевич бир эле тилге баягы өзүнүн жан дүйнөсүн бербестен башка тармактарга дагы кызыгуусу күч экенин мен далил кылгым келет. Себеби дегенде мен кандидаттык ишимде жактоодо ушул агай маданият тармагына, анын ичинде музыкага мен өтө кызыгып ушул ишимди карап берейин, ошону мен редакция кылып берейин. Себеби бул мен үчүн керек деп агай менин ишимди алып,
ушуну текшерип редакция кылып берди. Муну менен эмне айткым келет? Муну менен демек агай бир эле кыргыз тилинде эмес, музыкадагы кыргыз тилинин баягы колдонулушу жөнүндө дагы кызыгуусу бар экенин далилдеп жатат. Мен ошон үчүн сизге терең ыраазычылык билдирип, таазим этем жалпы үй бүлөбүздүн атынан, ошондой эле маданият тармагындагы биздин кызматкерлердин атынан терең ыраазычылык билдирем. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, урматтуу Сыртбай Жолдошұлы. Абдан жакшы сөз экен, казактар айтып атпайбы? Бизде да ошентсек болсо да экен. Мына сенин юбилейиң менен куттуктайм. Мына бул жерде биздин замандаштар 70-ке чыккандар коркпо деп айтып атат. Сыртбайдан өздөрү алабелден ашышпайт, төө ашуудан ашышпайт. Мен көп жолу төө ашуудан ашып, алабелден ашып эле жүрөм. Ал мөрүктөн алып келип. Мына кече жакында Сыртбай өзү да ашып барып келген. 1200 километр ал жака, Баткен областынын ар жак четине. Анан Сыртбайды куттуктайм деген ректорлор көп. Алардын бир тобу милдери, мага ошолор менден суранышкан. Ошолордун бири Мырзабеков атындагы Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин ректору Зулуев Бекмырза Бекболотович мага ылдам аркылуу жиберген болчу. Кече телефон чалышты, бүгүн эртең менен ылдам телефон чалды. Мен айттым, үйүм эмес, университетке алып кел. Аны кече алып келелек, алып келишет. Мен сыртка тапшырып коем, ылдамды качансыңар деп айтам. Кут болсун. Баракелде. Кана келиңиз. Мен де эвристикке сүйлөйм, жарым-жартылай. Мынакей Төлөбек Абылович, рахмат. Ушул өзүңүз баш болуп келип, ушул жерде өткөрүп атасыңар, урматтуу студенттер. Мына Сыртбай агайда ушул университетти бүтүп кеткен, ушул университеттен агар ушул жерден мына силерди ушулдан бүткөндөн кийин ушул агайыңардай болуп, Сыртбай агайдай болуп, силерди академик болгула. Сыртбай агай абдан шаар киши, эми көзүңүзгө баягы мактагандан өлгүчө качтайт, эми Кудай сактасын. Бул киши аябай шаар. Мен бул киши менен жайлоодо да болдум, көп Кыргызстандын көп жерлеринде болдум. Бул киши менен шаардыгында дагы ушул жерде университетте чогуу иштеп жүргөндө да көрдүм. Бардык жагынан адамгерчилиги эң биринчи. Баягы Айтматов айткандай, күнүгө адам болуш кыйын. Сыртбай агай адам. Бул киши менен мен үйүндө да болдум, үйүндө да жаттым. Эркелеп да кээде тамашалашып да калам. Анан мен тамашалашпасам бул киши капа болот. Неге беске сайбайсың? Беске сайсаң мен мындай кайраттуу болуп турам деп. Анан ошо агай сизге ден соолук, үй бүлөңүзгө бакыт таалай, дайыма бар болуңуз. Анан биз мынакей жерде Кыргыз филология факультетинин атынан бизде Кыргыз филологиядагы факультети, Бишкек мамлекеттик университетинин Кыргыз филология факультетинин көпчүлүгү ушу сиздин жетекчилигиңиз менен жактаган. Керек болсо тиги Райымжан агайдагы сизден докторлуктун баардыгы эле ушу сизден жактап баардыгынын атынан ушул папканын ичинде мен аны окуп отурбайм. Анан эми сизге ушул жерде отурган студенттерге баардыгыңыздарга жаңы жыл жакшылыктын жылы болуп, жаңы жыл жалгасын дагы эски жыл колдосун. Бар болуңуздары дайыма ишиңиздер ийгиликтүү, жолуңуздар шыдыр болсун. Рахмат. Арбаңыздар, урматтуу Кыргыздын улукмандары, урматтуу Сыртбай Жолдошович, сизди Талас мамлекеттик университетинин профессор окутуучулар жамаатынын атынан өкүлү катары
Şu ilim yolundagı 50 jыл жана 70 жаш баара келүү Кутман Курабов менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сизге биринчи кезекте бекем ден соолук, ажыбас кайрат жана илимдеги чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Бир нерсесин агайдын дагы бир сапатын, 99 сапаттын бири болгон бир сапатын белгилеп коюуга уруксат этиңиздер. Талас мамлекеттик университетиндеги илимий кадрлардын даярдалышына Сыртбай Жолдошовичтин, ошондой эле Талас мамлекеттик университетинин уюшулук түзүлүшүнө Сыртбай Жолдошовичтин салымы зор. Себеп деген алгач Шишен Арбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин филиалы катары ачылганда ошол жакка биринчилерден болуп барып, ошол университеттин нормативдик иш кагаздарын негиздеп, илимий алгачкы лекцияларды окуп, ошондой эле мамлекеттик сынактарды жана типтүү программалардын түзүлүшүнө өз салымын кошкон. Бүгүнкү күндө ошол программалардын негизинде дагы билим берилип атат жана илимий кадрлардын даярдалышына да зор салым кошту. Агайдын бир өзгөчөлүгү илим борбордо гана болбосо аймактарда да өнүгүшү керек. Аймактардагы илим билимдүү болушу керек деген позициясы, көз карашы биз дайыма тутунуп келебиз. Ошонун натыйжасында бүгүнкү күндө Талас мамлекеттик университетинде тил илими боюнча 3 илимдин доктору бүгүнкү күндө үзүрүлүп иштеп атат. Илимий диссертациялык кеңештерде, эксперттик курамдарда дагы өз ишин алып барып атат. Ушу Сыртбай Жолдошовичтин эмгегинин натыйжасында болду деп ойлойбуз. Анан ошону Талас мамлекеттик университети дагы баалап, Талас мамлекеттик университетинин ардактуу профессору деген татыктуу наамды берген. Сизге жалпы жамааттын атынан, биздин жаңы ректорубуз Шаршели Жыргалбек Сабырбековичтин атынан терең ыраазычылык жана куттуктайбыз. Узун өмүр каалайбыз. Шишен Арабаев атындагы университет, институт лингвистика. Муну белгилеп атканым, ушул биз Арабаев университетинде да эмгектенди. Ошол жерге барганда бир кичинекей чет тилдер факультетинин базасында лингвистика деген чоң институт түптөлдү, агайдын эмгеги. Ошол лингвистика деген багытты агача филологиялык багыт менен эмгектенип жүрүп, агай барганда лингвистика багыты, чет тилдер профили. Ошол багытындагы жаңы багыттар, профилдер ачылды. Институттун жамааты, студенттик жамаатынын саны көбөйдү. Арадагы эң белгилеп кетчү нерсе агайдын койгон талаптарынын негизгиси мен ошол университеттин бүтүрүүчүсүмүн, мен дагы Телебека болчу. Бирок ошо эмгек жолунда ошо Арабаев университетинде ушу 40 жылга чукулдап калды, эмгектенип келатам. Чет тилдерин иштеп жүрүп, ошондой талап коюлган эмес. Себеби чет тилдердин баардыгы орус тили аркылуу окутулган. Агай барганда бизге биринчи эле барганда аталабы, силер чет тилдерин кыргыз тили аркылуу окутасыңар деген талап койду. Мына бүгүнкү күндө ошол агайдын жасап кеткен эмгеги бүгүнкү күндө үзүрүн берүүдө. Дагы экинчи бир белгилеп кетчү нерсе, биринчиси лингвистика институту ачылды, экинчиси жана чет тилдерин кыргыз тили аркылуу окутуп баштады, үчүнчүсү агай ушу бизде эмгектенип жүргөндө жанагы ушул жерде азыр шакирттердин баардыгы чуркап жүрүшөт, агайга эмгек кылып жүрүшөт. Ошол көптөгөн илимдин докторлору, кандидаттары ушул лингвистика институт базасында көп консультацияга келип туруп, мына бүгүнкү деңгээлге жетип отурушат. Рахмат. Ушундай бир жакшынакай ийгиликтер жетишкен. Ошол үчүн агай сиздин Кырача Чекей коллективинин атынан куттук айтабыз. Сапарыңыз улана берсин. Эмки топ урматтуу кесиптештер, убактыбыз бүтүп баратат. Тез чыгып, аз сүйлөп, бере тургандар, кийинте тургандар тез жасап жүрсөңөр. Азыр атактуу, даңктуу Улуттук университеттин даңктуу кыргыз тил факультетинин анан бул ишинин кафедрасынын жамааты. Келиңиздер.
кадырлуу коноктор, конференциянын урматтуу катышуучулары, Жусуп Асанов атындагы Кыргыз Улуттук университетинин кыргыз филологиясы факультетинин атынан агай окуп иштеп кеткен факультеттин атынан ушул жерге келип куттуктоо айткан агай иштеп кеткен университеттин жамааттарына, ардактуу академиктерге, ошондой эле биздин ректоратка терең ыраазычылык билдирем. Урматтуу Сыртбай Жолдошевич, мен сиздин эки тилегиңизге кайрылгым келет. Бул биринчиден студенттерге тиешелүү. Студент кезиңизде атактуу Юдахин агай менен конференция бар Алматыга. Ошондо академиктер менен отуруп бир жакшы тилек кылган экенсиз. Мен да ушул академиктердей болсом деп ошол тилегиңизге жеттиңиз. Анан экинчи тилегиңиз бар, ушул казак тилчилеринин 90 жылдык маракесине дайын барабыз. Ушул кыргыз тилчилеринен 90-га чыккан ошондой тилчи болуп аз болуп атат. Анан ошол тилегиңиз кабыл болсун агай. Көп жашаңыз, бактылуу болуңуз. Рахмат. Кыргыз тилинин кафедрасынын атынан бүгүн Кыргыз илим чөйрөсүндө өтө чоң майрам болуп атат. Анткени Кыргыз Республикасынын Илдер академиясынын академиги биздин эң көрүнүктүү тийчи окумуштуу агайыбыз Сыртбай Жолдошевич Мусаев агайдын 50 жылдык илимий чыгармачылык жолундагы 50 жылдыгы жана 70 жылдык мааракеси өтүп атат. Бул мааракеге Сыртбай агайыбыз өтө чоң жетишкендиктер менен келди. Кыргыз тилинде коммуникативдик багытта, текст таануу багытында, сүйлөшүү маданияты багытында жаңы илимий концепция менен келди. Ушул багытта өтө чоң лингвистикалык мектепти негиздеди. Биз бул агай бул кафедранын куттуктоосунун ичине биз сиздин жетишкендигиңиз тууралуу, кандай иштерди аткаргандыгыңыз тууралуу жаздык. Сөздү кыскартып, сизге чыгармачылык ийгилик, узун өмүр, бар жакшылыктар каалайбыз. Рахмат. Анан агайга арнап мындай китеп чыгарганбыз. Кыргыз тили илимий кафедрасынын жамаатынын атынан китеп чыгарганбыз. Бизде ушундай салт бар. Бул китепти агайга берейик. Эми бир топ калды. Анан ошол менен тамам болобуз. Азыр урматтуу катышуучулар, жерге агайдын шакирттери, анан небере чөйрөлөрү. Дагы бир жолу айтам, ушулардай болуп аз сүйлөп, тез кыймылдап, убакытты баалайлы келиңер. Урматтуу Сыртбай агай, мен Сыртбай Жолдошевичтин биринчи аспирантымын, биринчи докторантымын. Ошондуктан ушул 32 кандидат, 8 доктор бар арабызда. Бул Сыртбай Мусаевдин лингвистикалык мектеби. Анан сизди белек албадык. Бирөө айткан экен, белектин жакшысы эки болот деп. Бирөө 10 болот, экинчиси пул болот. Ошол үчүн сизге белектер келди эки жактан. Ошол жетиштүү. Анан эми бул 4 кылып десек аз болуп калат го, 5 бар. Мунун ичинде ушундай
Өзünüz қалаған нәрсені алып, өзіңіз ушул нерсени түшүнүктүү Рахмат. Мындай оқушыларды күтпеулі. Өзгөріне пара берген оқушыларды күтпеулі. Жалғыздатып берсеңер болады, жоқтар екі үшінші деме тамаша. Бүгін өзі күн ұшындай екен. Мен өзімдай игілікті, бақытлы адам деп есептеймін. Адам өзін ошентип есептеп етсе, ешқашан аға жетпейді. Адам өзін ошентип есептеп жүрсін. Мен бақытым эмнеде? Бақытым биринчи кезекте шу ата энемдин аракети менен жарык дүйнөгө чыгышым. Экинчиси үйлө бала бакаралуу болушум. Анан үчүнчүсү мондай силер сыяктуу кесиптештерим, замандаштарым, досторум, бир туугандарымдын болушу да. Ушул үч компонент адамды толук кармап турат, толук экенин көрсөтүп турат. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, кесиптештер, замандаштар, Төкө Төрөбек абыл сизге чоң рахмат. Ушул улуттук университет өзү куттуу жер. Баарыбыз ушул жерде бүткөнбүз, ушул жерде окуганбыз, ушул жерде чоңойгонбуз. Эгерде бүгүнкү күндө бир ийгиликке жетип турсак, ушул улуттук университеттен алган билимибиз, тарим тарбиябыздын аркасына жетип отурабыз. Сондықтан ушул университетке чоң рахмат. Бүгүн биздин 70 жылдык мааракебизди белгилеп атасыздар. Мен мындай жөн эле койсокпу десем, шакирттерим болбой койду. Шакирт тарбияласаң да мындай токтоорун тарбиялаш керек экен да. Кокодон албагандар. Кокодон алып ушуну өткөзөбүз дешти, ушуну өткөрүп силерге да чоң рахмат, таазим. Muayyenin ömrünü hakkıymışırken de артынан momtep şakirtlerin okuşlarını üsüp kese buldan bir son baktıkken артынан çöztürmegen okumuşlar var, ben bilen Türklerin arasında var, başka öküllerin arasında da var. Bırak ustattın baktısı şun mamday жақшынақай балалы балдар қыздар, туу басамдағы тұтынған балдарым дегенде, шындай мен балдар қыздарым бар, сіздердің барыңыздарға чоң рахмат. Ана мында ел жұртым бар екен, ана студенттер болса біздің келечек, мен бұл жерде айрымдарына сау өтіп, аманшылық болса сіздерді ұшылардай боласыңдар. Ана бұл ағай Дүйшоғдаевич, сізге чоң рахмат, ағайлардың барына рахмат. Бүгін күн ұшында президент мемлекеттік наградан тапшырып отыр. Ақ үйде андан кийинкилер чогулушуп жатат. Жанагы агайлардын көбү ошол жерде шашып кетишти. Баарыңыздарга рахмат, аманчылык болсун, жаңы жыл астыбызда турат. Эски жылыбыз кол болсун, жаңы жылыбыз жалгасын. 13 жылдан кийин ушул жылды кайра 13 жылдан кийин 4 көзүбүз түгел аман-эсен тосуп алгандар. Рахмат.
катнашчылар азыр бизге жумуштар боюнча кичине кармалып калып Шенал Арабаев атында Кыргыз мамлекеттик университети Абдраева Айгүл Төлөкүнө келди. Кишиге дагы бир сөз берели. Урматтуу кесиптештер, урматтуу студенттер, урматтуу Сыртбай Жолдошевич Төлө Габырович. Сыртбай Жолдошевичтин ошол атайын илимге кошкон салымы канча жылдан бери ушу билим берүү тармагы өмүрүнүн баарын арнады. Агайга арналып ушул иш-чара өтүп атат. Ушул иш-чарага келип катышып атканыма да кубанычтамын. Мен ойлойм, Сыртбай Жолдошевич Кыргыз мамлекеттик Шенал Арабаевдагы университеттин өсүүсүнө кошкон салымыңыз зор. Биз сизди сыйлайбыз, биз сиз менен сыйлыктанабыз. Анан агай, сизге дагы ден соолуктарды каалайм. Дагы сиз алдыда билим берүү тармагында болобу, илимде болобу, сиз жасачу, сиз ишке ашырчу маселелер көп. Мен ойлойм, сиз дагы мындан ары дагы талбай, дайыма ошол эл кызматында болосуз деген ишеничтемин. Ал эми Кыргыз Жусуп Баласарынын атындагы Кыргыз мамлекеттик Кыргыз улуттук университетинин мынакей коллективине, студенттерине дагы барлык тармактарда ийгиликтерди каалап кетем. Жана келе жаткан жаңы жылыбыз баарыбыз үчүн жакшылыктын жылы болсун, ийгиликтер коштосун. Сыртбай Жолдошевич, дагы бир жолу сизди чын дилимден куттуктап кетүүгө уруксат этиңиз. Чоң рахмат. Урматтуу кесиптештер, бул бүттүк бирлиминди сурайт силерден. Сыртбай Жолдошевичтин өзүнүн бир жакшы макалы бар. Жаман төрүм бербейт дегенчи. Биз баатыңарга тең орунду бердик, сөздү бердик. Анан эми Жусуп Баласарынын атындагы Кыргыз улуттук университетинин директораты бир куттуктап койсун. Булардын эми улуттук университет чоң, бияка декандар келсе, кафедра башчылары келсе батпай калат. Анан ректорат эле куттуктап коет. Ушундай нерсе өткөрүп берген университеттен ажырата чыккандар. Эми Кыргызстандагы ар бир университет ушундай нерсе үчүн ачылган. Ар бир университетте ушундай иш-чаралар өтөп атат, бул жакшы нерсе. Бүгүнкүдөн эки эле нерсенин биринчи бул Сыртбай Жолдошевичтой болгон инсандарга бир жолу мүмкүн эки жолу үч жолу айрылып атын чыгарып коюш керек. Экинчи жагы бул жөн эле чын айтканда тамашалап айтпадык. Сен макташ керек болсо тоет. Жок, мындай да деген илимий дагы бейнеси ачылат. Могу жерде отурган студенттер дагы көңүлдү таанып калды. Өзү Сыртбай Жолдошевич таанып калды. Практикалык да жагы бар. Анан ушу бүгүнкү иш-чарага келип катышып бергениңизге чоң ыраазычылык билдирем. Жаңы жыл кирип келатат. Жаңы жыл баарыбызга жакшы жыл болсун. Аманчылыктан, тынччылыктан, ден соолуктан болсун. Анан Сыртбай Жолдошев болсо, Сыртбай Жолдошевду кантип куттабай коебуз. Аягында ошо айтчубекти айтып, ушуну тапшырып алалы. Андан кийин бул балдардын бирдеме сурап катышуучулар, өтө эскисине өзгөчөлөнгөбүз келдик. Баягы бул кишинин мынча жыл студент болгон, анан мынча жыл кафедра башчысы, декан, анан проректор, ректор деген жазган жокпуз. Бул жерде сулуу, семейный, жылуу сөздөр жазылды. Сыртбай Жолдошевич бир эмес бир нече жолу настроениясы жакшы болгондо жазып алып окуп, кайра өтөйүп, кайра таңдап, кайра окуп.
maanilүү жакшы эле нерсеси Кыргыз Кыргыз атындагы Кыргыз Улуттук университетинин окумуштуулар кеңешинин чечими менен буквально 25-декабрда Мусаев Сыртбай Жолдошко Кыргыз Улуттук университетинин агартуу профессору намы берилди. Азыр бул илмий эл аралык илмий конференциянын биринчи бөлүгү өтөт. Бүткөндөн кийин шакирттердин атынан 5-корпуста 312 кабинетте азыр чай беребиз. Ошол жака барып сиз кеттиңиздер. Анан саат 1-де 2 секцияда иш болот. Тил илиминин жалпы илимий теориялык маселелер деген секция бул 218 кабинетте болот. Экинчи секция семантикалык синтаксия структуралык лингвистикалык маселелер деген секция модератор филология доктор профессор Сагынбаева бул эже бул 320 чайыктыр. Рахмат.